Пип пип пип. Салам. Салам. Азыр балдар мектептен келишет. Үйдө тамак аш түгөнүп калды. Ошондуктан аялым мени дүкөнгө жөнөттү. Мен комуз боюнча сабакка баратам. Мына менин троллейбусум келди. Троллейбуска кантип отурасың? Сен такси алгын. Сеники туура. Мен троллейбус менен бара албайм. Сенчи? Азык түлүк дүкөнгө кантип барасың? Ал жерде пандус жок. Эх, эми эмне кылабыз? Кел, социалдык тармакка кайрылып, мэрди, бизнесмендерди, таасирдүү блогерлерди белгилейбиз. Суранабыз. Менин досумдун дүкөнгө барыш үчүн пандус салып бергилечи. Ошондой эле мен сабакка бара ала тургандай кылып, атайын жапуз автобус сатып алгылачы. Себеби мен комузду абдан үйрөнгүм келет. Жеткиликтүүлүк бул интеграцияга кадам.